Ноокат районундагы Өрнөк айылындагы окуучулардын күнү чатырга калган, кандай учур болбосун аргасыздан билим алуунун амалы. Бул айла жоктун иши экен. Билим тарбия бербесек болбойт. Окуу процессин токтотуп коюуга биздин акыбыз жок. Билим беришибиз керек. Бирок окуучулар ушундай аракеттер менен келип атышат да. Чатыр ичинде билим алып жаткан окуучулар 1 сааттык сабак бүткүчө окууга көңүлү келбей калат. Анткени чатыр ичинде абанын жетишсиздиги күндүн ысыгында чыккан жыт окуучулардын башын оорутуп көңүлдөрүн айнытат. Бирок мында отурууга окуучулар аргасыз. Ыстык өтүп, башыбыз ооруп, анан ошондо дагы мындай чыдап окуйбуз да. Кышында суук, жазында мындай күн көбүрөөк ыстык чыкканда башыбыз ооруп, эптеп окутабыз. Өрнөк айылында мектептин жоктугунан малчылардын үйүн билимканага айлантышкан. Имарат салынганда курулуш эрежелери сакталган эмес. Ашар жолу менен түптөлгөндүктөн эскилиги жетип калган. Андан бери 40 жылга чукул убакыт кызмат кылган мекеме февраль айында жер титирөөгө туруштук бере алган эмес. Класстын бери МЧСтин заключениясын берип кетишти, кирбесин деген. Анан үстүмө өтүп, 0 классты чыгардык бул жерден. Тарбия заачым бар, китепканачым бар, окуучулар киришет. Өзгөчө кырдаал кызматы окуучуларды бул жайга билим алуусуна бөгөт коюп кеткен. Бирок айылда башка имараттын жоктугунан чатыр тигип беришкен. Кыштын чилдесинде ушул жайды өткөргөн окуучулардын ар бир суукка тоңгон күнү бүгүнкүдөй эсинде. Кичине суук болот экен, жазында ыстык болот экен да. Кышта муякка кар жааганда эригенде муяктан суу өтөт да, тагимде кадимки эле суу өтөт. Загурат. Мектеп тезирээк бүтүп калса жакшы болмок эле. Коркууну билбеген башталгыч класстын окуучулары учурда коопту деген мектепте билим алууга аргасыз. Учурда бул жерде 20 окуучу өмүрү тобокелдикке салынып окутулуп жатат. Ата-энелер балдары мектепке жөнөтүп коюп сарсана болушат. Алган эмес, бир нече жолу мектеп алдына чогулуп, мугалимдерге коопту жерде алып олтурууга каршылыктарын да көрсөтүшкөн. Эгерде талаптагыдай мектеп курулса, ата-энелердин дагы көңүлү ток болмок дешет. Карап турабыз кээде күмүркө болгон мезгилдерде алып кетебиз балдарыбызды. Башка ата-энелер дагы ошол немени колдонушат. Коркуп деле ооба. Жаңы мектеп куруу үчүн пайдалуу курулган, бирок 2 жылдан бери курулушу токтоп турат. Ага өкмөттөн каражат жок деген жооп келген. Ал эми жергиликтүү бийлик деле 300 окуучунун өмүрүнөн чочулап турарын билдирет. Мына азыр кирсек, баарыбыз эле өзүбүз коркобуз да бул жерде. Кирип чыгыштан коркобуз. Бул жерде окуп аткан кичинекей биздин келечектүү жаштарга өтө кыйын да. Биз боорубуз ооруйт да өтө. Эми ушул мен суранат элем жогорку өкмөттөн, мына депутаттардан ушул мектеп тезирээк бүткөрсөк, быйыл сентябрга ишке киргизсек да мен оюмча өтө жакшы иш болмок да. Билим берүү министринин маалыматында бул сыяктуу курулуш башталып аяктабай калган имараттар көп экендигин билдирет. Андыктан алардын акырындык менен гана бүткөрүү керек болот. Уулуу заттардан пайда болуп атпайбы? Чатырда билим алып жаткан окуучулар сентябрь айында имараттын ичинде билим алууну кыялданышат, бирок ал арзууларды орундачу тараптардан азырынча аракеттер жок деп айтууга болот. Алтын балык кармап алып эле кыялдарын орундатпаса, өкмөт тараптан азырынча жаратаарлык жооп жок. Гүлшайыр Талантбек кызы, Аскар Маматисаков, 7 канал, Ноокат району.